Ассалому алейкум, Ош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандез балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинде мындай жоон жолпу келген жакшы өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшкөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, породасы кандай, ээсинен сурайбыз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Быштыны байкаңыздар, туугандар. Мына чаткаяктары да, көкүрөктөрү да кең, жакшы өспүрүм экен. Энчи бап Ак Жолдон эми маалыматын сурап, сиздерге жеткирип, бөлүшүп өтмөкчүбүз, туугандар. Ак Жол, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр. Бул кандай же көк? Бунун түсү ушундай эми, билбейм. Муну кандай десе, билбей калдым эми. Жок, башка убакта сөз жок экен. Бышты дедиң, э? Бышты. Тишин ачып, кичине көрсөтүп коелу. Бышты экенин. Мындай токулуп, даяр, үйрөтүлүп тур, э? Кәмменге үйрөтүлгөн, кәмменге. Тарбия керек. Тарбия керек. Тарбия өтө катуу керек, тарбия. Миниш керек. Только миниш керек, үйрөтүш керек бую. Така кагылыптыр. Така кагылган, экинчи жолу така кагылды муну. Казыктары таза. Казыктары таза. Көкүрөктөрү. Эми породасы кандай болду? Мага мына жерде бир акелерден алганмын, Орлов деп беришкен. Орлов деп келген. Келген. Менин оюмча, бул Бул эми чалыш да. Чалыш. Качантан бери минилип атат? Бул кече мен Россиядан келгениме 2 ай болду, бирок 2 айдын ичинде бир аз болсо бир 10 күн минилди да. 10 күн минилди. Мурат, ошол боюнча эле. Тарбияны берип миниш керек. Тарбияны Мына берип миниш шаттардын керек. үстүлөрүн көрүңүздөр. Өзү мындай курч нерсе окшойт, э? Өтө курч нерсе. Только тарбиялаш керек. Колго жоош эле, жеп Колго. ичкени эми териде турат буюрса. Ооба, азыр укам куттарынан бери көтөрүп көрсөтүп берет. Куту колун көтөрүп көрсөтүп берет. Ооба. Өтө мындай көрүнүшү бышты болгону менен чоң аттай эле көрүнөт экен, э, моюндары. Жакшы. Анан жүгүрүштөрү хам жеңил. Жүгүрүштөрү да жеңилби? Былтыр эле кичине неме кылып койгон. Улак көрө элек. Улак көрө элек. Ачык Салына элек. керек, э. Мынакей. Только эми минилип баштады да. Мындай кабак эмесине, бычымына караганда, вообще баягындай палбан ат богудай жаныбар. Бою канча чыгып калат? Бою өлчөндүбү? Бою өлчөнбөдү, бирок 1.60 деп атам го. 1.60. О, алган адам тартып ала берет. Болсо көрүп неме. Көз эме менен, чама менен. Ооба. Мынакей, казыктарын көрүңүздөр. Казыктар да таза экен. Жеп ичиши жакшы, а? Жеп Мында ичиши адам жакшы. ылгабайт. Адам ылгабайт. 2 кило жем жейт, ошонусун айтып коеюн. 2 кило жем. Только 2 кило жем жейт, беде менен турат. Куу казыкта турабы эми бул? Ооба, куу казыкта турат. Куу казык эле турат. Мурат, эми кичине кичине бастырып койчу эми, мындай бастыктарын көрөлү, байкайлы. Мына. Кличка коюлду, коюлбадыбы эми буга, быштыга? Кличкага буну укам Осман деп койгон экен, башкача болуп кетти го цвети. Осман деп кое береликчи. Асман. Асман кайман атындагы бышты экен. Асманды байкаңыздар, мына көкүрөк, кабак, моюн, бычымды сыны бериптир өспүрүмгө. Тарбиялайм, жакшы ат кылып чабам дегендерге, энчиге деп издегендерге байланыссаңыздар болот мына ээси менен. Эми болгону ушул экен да, ден соолугуна. Ушул балыктын турушу ушул. Оны Ушул тери. Ооба, мактоо жазсаң, Аллага татыктуу дейт бул. От эми. Эми бул асмандын баасына токтолбойлубу? Османдын баасын 4000 деп атам, кам бар, кудай кааласа. 4000 доллар. 4000 десем, 4000 болбойт эми, сүйлөшөбүз. Кемитеп сүйлөшүүлөр болот, а? Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Эми номерлер канча менен? Номерлер WhatsApp номери менен коеюнбу? WhatsApp байланыш номерлер ар ким ар кандай чалат дегендей. Мурат, телефонун жанында болсо, мен номеримди айтып койчу. Телефон. Анда экранга жазып калтырайлы номерлерди. Анда соодага береке берсин, биз ушуну менен чыгарылышты Куттарын көтөрүп көрсөтүп койсун. жыйынтыктайбыз. Мындай колго жооштугуну анда көрүп коелу, э? Марат. Бир жол немелерин көтөрүп неме кылып кой. Мени көрсөтүп. Мынакей, буту колуну. Карматып көтөрөт экен. Болду. Аркасында эч эмеси жок. Полный бутун көтөртүп, эч неме. Адамга жакын экен да. Ооба. Мейли анда, соодага береке берсин. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Быштыны көрдүңүздөр. Эгерде жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.